Кыргыз-тажик чегинде куралдуу кагылышуу кайрадан кайталанды. Тажик тараптын баскынчылык аракетинен аскер адамдары дагы, жай тургундар да мерт кетти. Соңку маалыматка ылайык шейит кеткендердин саны 24. Алардын бири 15 жашар Элзада Маннанова. Ага снаряддын чачырандысы тийип каза тапкан. Машинанын май суулугун көрүп, кене жүкүнө кылаткан деле. Ошондой маалдан гранатометтон октор атыла баштады. Давай бугула таксист кийимдерди күтүүгө машина чыктык. Кетебиз деп неме кылсам, бир кызымды таппай калдым. Ошо кийин неме кылсам, көчөдө неме кылган, көчөдө жарылганда жерде неме болуп турду. Ошол маалыматтын немеси. 9-класс, 15 жаш. Жаңжалда аскер адамдарынын арасында да жоготуу болду. Мекенчегинде көз жумгандардын бири 27 жаштагы Манас Батырбеков. Ага головной суу бөлүштүрүүчү жайынан снаряд тийген. Бул тууралуу таекеси Жунус Ахматов билдирип, сөөгү өзү туулуп өскөн Баткен шаарында жерге берилгенин маалымдады. Лейлектеги номер 2001 аскер бөлүгүнүн кызматкери прапорщик Ислам уулу Бектурда мекен үчүн жан берди. Ал 1991 жылы туулган, артында 2 баласы калган. Бул тууралуу жакындары маалымат каражаттарынын бирине билдирген. 42 жаштагы чек арачы Орозов Батырбек да окко учканын классташы социалдык тармакка жазып, 10 жылдан ашык убакыттан бери мекен чегинде кызмат өтөп келгенин белгилеген. Чек ара чатагында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкери да кызматтык милдетин аткарып жатып көз жумган. Бул тууралуу Бообек Ажикеев билдирди. Президент кайрылуу жасап, чек арада курман болгондордун жакындарына көңүл айтып, алардын үй бүлөлөрү камкордукка алынаарын билдирди. Мен мекенибиздин чегинде курман болгон мекендештерибиздин үй бүлөлөрүнө, ата-энелерине жана ага туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Курман болгон бир туугандарыбыз 1 чарчы метр жерди бербей, мекен чегин көздүн карегиндей сактоо деген ыйык милдетти аткарып жатып курман болушту. Жаткан жерлери жайлуу болсун, жараткан бейишинен орун берсин. Алардын үй бүлөлөрү ар тараптан камкордукка алынаарына сөз берем. Урматтуу агайын туугандар, курман болгон ар бир жараныбыз жалпы кыргызстандыктардын сыймыктуу уул кыздары. Ошондуктан эл журтубузга дагы кайрат айтаар элем. Куралдуу кагылыштарда тилекке каршы кырчындай өмүрлөр кыйылбай койбойт экен. Кечеги окуяларда биздин эр жүрөк чек арачыларыбыздын жааган октон жалтанбаган эрдигине, душман мизин кайтарган баатырдыгына чоң ыраазычылык билдирем. Манас атабыздын каны айланган ар бир азаматыбыз үстөккө босток атылып жаткан октон жалтанбай, чек арадан артка чегинип бербей бекем туруп беришти. Мына ушундай эр жигиттерибиз турганда Кыргызстандын аймактык бүтүндүгү бекем сакталат деп ишенем. Садыр Жапаров улуттук кызыкчылык бекем корголоорун, ата-бабалардан мурас болуп калган жердин 1 чарчы метрде башкаларга берилбей турганын белгиледи. Ал арада муфтият калкты сабырдуулукка, биримдикке чакырууда. Муфтияттын кызматкерлери, аалымдар кеңеши биригип, дуа тилектерди кылып жатканын Замир Кары Ракиев билдирди. Динибизде бирөөгө зулумдук кылуу, кол салып ошо баруу бул арам болуп эсептелинет. Ошо бирөөнүн жерин тартып алам, же болбосо бирөөнүн намысын, бирөөнүн канын төгөм деп кирип баруу бул арам болуп эсептелинет. Бирок ошол айла жок, эмичи кирип келген болсо, эми коргонгонго мажбур болот дагы. Адамдар ошо коргонуп атып, өзүнүн жанын, ар намысын, үй бүлөсүн коргоп атып, өлгөн болсо бул шейит даражасында болот деген биздин динибизде ушундай көрсөтмөлөрүбүз бар. Ошого таянып, ушу курман болуп кеткен бир туугандарыбызды да Кудай таала ошо шейит даражасына чыгарсын демекчибиз. Мекенди коргоо ар бир жарандын милдети жана ыйык парзы. Тарыхта элдин бейпил турмушу, жаркын келечеги үчүн мекенин коргоп далайлар курман болгон. Душмандардын мизин кайтарып, эрдиктин, каармандыктын үлгүсүн көрсөтүшкөн. Тажиктер кайра кыргыз жерине басып кирди. Алардын басып киргенине кыргыздын жоокерлери чоң бир эрдик менен, майтарылгыс аракеттер менен болушунча каршылык көргөздү. Бирок агрессорлор буга күн мурунтан даярданганы билинип калды. Себеби алардын бүтүндөй Кыргызстандын ушул Лейлек Баткен аймагында бардык аймактардан чабуулга өтүшүп, бул агрессиялык аракет экендиги билинди. Кыргыздар душмандардан ушундай бир чабуулунан эч качан майтарылган эмес. Мындай каргаша Кыргыз-тажик чек арасында буга чейин да катталган. 2021 жылдын 28-29 апрелиндеги кагылышууда өлкөнүн 36 жараны каза тапкан, жүздөгөн адам жаракат алган эле. Жазгүл Сейдахматова, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.